Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 27 сентябрь 2025-жыл. Мен сиздерге ремонту өтө мыкты деңгээлде болгон, келип эле жашай турган, сатылуучу даяр төрт бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Баасы анан ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Сонун квартира экен. Мен турган жер, туугандар, бул баарыңыздар билген резиденция, шаардын менмин деген райондорунун бири, жалаң байлар жашайт, баарыңыздар билесиздер. Айтайын дегеним, ушул резиденцияда жайгашкан мына ушул беш кабаттуу домдун төртүнчү кабатынан сатыла турган квартира бар экен. Жана көргөзүп бердим, ушул подъезд, төртүнчү кабат. Адреси болсо резиденция, Пайзылда Айтмаматов 104 деп жазсаңыздар, ушул жерге алып келип коет. Кореецтер салып берген дом, туугандар. Анан мына домдун алды кенен, парковочный местолор толтура, өзүнүн охранасы, шлагбаум, бүт баардыгы бар. Мындай жакшы домдордун бири, тынч, байкап атасыздарбы, өтө сонун экен. Ушул подъезд, төртүнчү кабат. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келдим. Төртүнчү этажга чыгасыздар, мына жакта бронированный эшик, ачып киресиздер. Бул жакта шкаф жасалган. Төрт бөлмөлүү квартира, аянты 123 квадрат метр, өтө кенен, планировкасы сквозной, ремонту жакшы. Азыр мына сол тараптан тааныштыра берейин. Бул жагын, мисалы, детский комната кылып койсоңуздар болот. Бул жак болсо санузел, бүт баардыгы ушул жакта. Мына жака жүрүп келсеңиздер, бул жагы студия, мына жагы кухня өзүнчө эле, мына жагы гостиный. Көрдүңүздөр, э? Оң тарапта бир бөлмө, мына жакта бир бөлмө, кыскасы, көп, таза төрт бөлмө чыккан квартира. Азыр мына жактан баштайлычы кезек кезек менен эле. Бул мындай топка сыяктуу болуп калат экен, газовый печка менен жылытылат, жер үй сыяктуу элечи. Газ бар, мына кадимкидей тамак кыласыздар. Өтө кенен, сонун экен, а. 123 квадрат метр, тех паспорту бар, кыжылат болбоңуздар. Бул жагы дагы бир комната балкону менен. Корейский дом, туугандар, мына эшиктеринен эле билинип турат, необычный болупчу. Жакшы, бул жактан чыгабыз. Бул дагы бир комната, мына. Бул жак болсо дагы бир комната сыяктуу экен. И бул жака жүрүп келсек, эки санузел, туугандар, квартирада. Көрдүңүздөр, э? Унитаз, раковина, баардыгы бар экен. Жакшы. Сонун. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер азыр көп, билесиздер. Жөнөтүп койсоңуздар, алар дагы кирип көрүп коюшат. Бирөөнүн квартира алышына, үйлүү болуп калышына себепчи болуп каласыздар. Жакшылык иштерде гана себепчи болойлу дегендей. Так. Ошол. Менимче, баардыгын көргөзүп бердим. Баардыгы түшүнүктүү, сонун. Эки санузели бар квартира, төрт комната, квадратурасы 123, баардык буюм тайымдар калат. Баасы 120 000 доллар, анан түшүрүп берет. Ээси менен сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номерин экранга жазып койгонмун. Баарыңыздарга ийгилик.